Dıykandar dan egindirin orup jiyinoo menen alek. Үйрөндүн сортун туура тандап, дыйканчылыктын сырын билгендер мол түшүм алууда. Где-то порядка 40 центнеров урожайность. Буудайдын түшүмдүүлүгү гектарына 40 центнерден айланууда. Арпаны 27 центнерден алып жатабыз. Карантин учурунда буудайды айдап себүү иштерине тоскоолдук жаралган жок. Базарлардын жабылышына бир аз түйшүк жаратып, кийин ал маселе да чечилди. Дыйкандар аянтты эле кеңейтпестен дан азыктарынын сортун туура тандоо керек экенин түшүнүп калышты. Алыстан алып келинген үрөндү сыноодон өткөрүү жемишин берип жатат. Мындай тажрыйбаны колдонгондор ар аймактарда бар. Маселен, Талас облусунун тургуну Ражап Айткулов арпанын кетис түрүн сээп, 2 гектардан 12 тонна түшүм алган. Былтыр 2019 жылы алып келип сээп көрдүм биринчи жолу. Бул сорттун айырмасы берки жергиликтүү арпадан түшүмдүүлүгү өзгөчөлөнөт. Чоң кеминдик балдар алып келиптир. Алгач сепкенде 87'den айланган экен. Жакшы жер баккан кишиге жердин шарты туура келсе, ылайыктуу болсо бул 60-70 айлана берет бакканга жараша. Азык-түлүк коопсуздугу үчүн айыл чарба продукцияларынын буудай баш болгон 9 түрү негизги азык катары каралат. Бирок өлкө алардын 3 менен гана толук камсыз болгон. Айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин маалыматына таянсак, Кыргызстан нан азыктары менен 101,5%, картошка 105,8%, сүт азыктары 133,2%, эт 61,6%, жашылча жана бакча өсүмдүктөрү 92,9%, мөмө жемиш 27,1%, үй канаттууларынын жумурткасы 78,8%, ал эми кумшекер 86,8% камсыз болгон. Бирок мында импорттун да үлүшү бар. Толук камсыздалды делген буудайдын басымдуу бөлүгү коңшу өлкөлөрдөн алып келинет. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн бизде 85% азык-түлүктүн 9 түрү өзүбүздө өндүрүлүшү керек. Андан тышкары 90 күндүк запас болуш керек. Быйыл баягы кыйын болгон үчүн запас жок экен да. Айыл чарба өсүмдүктөр болгону бизде бир 1,2 млн гектарга сөйлөйт. Ошону пландаштырыш керек да. Которушуп айдоо деген биз эсеп чыкканбыз. Мына өсүмдүктөрдү жыл сайын жерди алмаштырып турсаң жана башка өсүмдүктөр менен ото чөп жоголот. Андай жок, бизде өсүмдүктөрдүн 90% жыл сайын кайра бир эле орунда 20 жылдан бери чыгып келет. Россия менен Казакстанда дан азыгы аз жыйналары күтүлүп жатат. Эпидемиологиялык абалдан улам быйыл сатып алууда, ташып келүүдө да кыйынчылыктардын жаралышы буудайды өлкөнүн өзүндө көбүрөөк өстүрүү зарылчылыгын көрсөттү. Кыргызстанда негизги өсүмдүктүн аянты учурда 247 000 гектардан ашат. Андан жыйнала турган түшүм 690 000 тонна болоору күтүлүүдө. Өлкө калкынын жылдык муктаждыгы 1 000 000 тоннаны түзөт. Мындан улам буудайдын аянттарын кеңейтүү максат кылынып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен дыйкандарга сунуш берилди. Азык-түлүк коопсуздугун сактоодо мына жазгы ушундай бир шартта да көрдүк. Бир топ ушул уун маселеси боюнча дагы бир топ түйшүккө биз кабылдык, бардыгыбыз 300 000 гектарга чейин ушул буудайды көбөйтүү маселеси турат. Анын 220 000 күздүк буудай жана 80 000 бул жаздык буудайга. Буудай аянттарын кеңейтүү чечими азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылууга байланыштуу кабыл алынууда. Бирок дыйкандар, чарба ээлери айыл чарба техникаларын кошо көбөйтүү зарыл экенин айтып жатышат. Маселен, Чүй облусунда учурда комбайн жетишсиздиги байкалууда. Имеет острую необходимость в уборочной технике. Биздин аймакта көптөгөн буудай аянттарында дан эгиндерин жыйноо кечеңдеп жатат. Себеби техника жетишсиз. Дыйкан фермерлер кайрылып буудайды чаап берүүнү өтүнүп жатышат. Биздин чарбада 2 комбайн болсо, бири бузулуп оңдолууда. Жалгыз техника өзүбүзгө таандык жерде гана иштөөгө жетишип жатат. Буудайдын аянттарын кеңейтүүгө көпчүлүк дыйкандар даяр, бирок техника тартыштыгы менен түшүмдү ылайыктуу баада сатуу маселеси түйшөлтүп жатат. Соңку 9 жылда 3000'ден ашык айыл чарба техникасы лизингке берилип, бул үчүн мамлекет тарабынан 4 миллиард сомдук насыялоо жүргүзүлгөн. Быйыл жыл башынан бери дыйкандар түрдүү 204 техниканы лизинг шарты менен алышты. Анткен менен баасы айрымдарга ылайыктуу болсо, айрымдардын аны төлөөгө мүмкүнчүлүгү жок. Мындан улам кээ бир айылдар башка аймактардан бошой турган комбайн тракторларды күтүүгө аргасыз. Быйыл буудайдын түшүмдүүлүгү мурдагы жылдарга салыштырмалуу жогору болуп жатканы айтылууда. Айрыкча Чүй, Талас, Жалал Абад облустарынын көрсөткүчү алдыда. Эми аны оруп жыйноо иши кечеңдебеши керек. Дан эгиндерин жыйноо негизинен август айынын ортосуна чейин уланат. Калыгул Асанбаев, Азамат Жапаков, Алатоо 24, Жума кайрык.